Саламатсыздарбы, урматтуу кардарлар! Бүгүн сиздерге биз Нургелди Курулуш компаниясы куруп жаткан имараттардагы коопсуздук шарттары боюнча маалымат беребиз. Биздин имарат кадимки эле заманбап имараттар сыяктуу 24 саат бою видео көзөмөлгө алынган жана эгерде, кудай сактасын, кандайдыр бир сиздин батириңизде өрт коопсуздугу жаралса, сөзсүз биринчи кезекте өрт коопсуздук адистерине 101ге чалып, жардамга чакырасыз жана алар келгиче өрттү өчүрүп турууга сизде толук кандуу мүмкүнчүлүк бар. Өз алдыңызча өрттү өчүрүүгө аракет кылсаңыз болот. Бул жерде биздин атайын шахтада, стоякта өз басымына ылайык 24 саат бою суу турат жана 25 метр узундуктагы шлангабыз жайгашкан. Сиз ушул шланганы өзүңүздүн батириңиздин ар бир бөлмөсүнө чейин алып барсаңыз жетет жана винтилди ачсаңыз, суу чыгып, өзүңүздүн батирдин өртүн өчүрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Эгерде түтүн каптап, кандайдыр бир түтүн коопсуздугу пайда болсо, бул жерде биздин атайын дымоходдор, дымоудаление жайгашкан. Клапанда өрт чыкканда ушул түтүндөрдү соруп кетүүчү дымоходдор жайгашкан. Сиз эгерде таптакыр өрттү өчүрүүгө мүмкүнчүлүгүңүз болбой калса, качуунун гана айласы калса, эч качан сизге биз лифтти колдонууну сунуштабайбыз. Анткени өрт учурунда электр чубалгылары ээрип, жабышып калышы мүмкүн жана сиз лифтте камалып калып кетишиңиз мүмкүн. Биринчи кезекте сизге биз тепкичтерди сунуштайбыз. Бул тепкичтер аркылуу качып чыгууга толук кандуу мүмкүнчүлүк бар. Эгерде кабат кабат таптакыр өрт уланып, өрт күчөп кетип, бул тепкичтерден дагы качууга мүмкүнчүлүк калбай калса, сизде акыркы мүмкүнчүлүк өзүңүздүн батирде жайгашкан. Ал мүмкүнчүлүктү сиз колдонууга толук кандуу мүмкүн. Ар бир батирдин балконунда мына ушундай пожардык люктар жайгашкан, көрдүңүздөрбү, туугандар? Пожарный люктардын ачасыз жана шаты аркылуу төмөн карап качып кетүүгө сизде толук кандуу шарт жайгашкан. Бул пожардык люктар бешинчи кабатка чейин жайгашкан. Бешинчи кабатка биздин өрт коопсуздук адистеринин автошатысы толук кандуу жетет жана бешинчи кабатка жеткенден кийин сиз автошаты менен качып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар коопсуз жайга. Жана газ коопсуздугу боюнча сиздерге маалымат бере кетсек, батирлердин ар биринин ашканасында мына ушундай газ түптөрү жайгашкан. Эгерде газдан кандайдыр бир утечка болсо, биздин заманбап мына ушул датчиктерибиз сизге жардам берет. Бул датчиктер биринчи кезекте утечка болгондо автоматтык түрдө газды өчүрүүгө жөндөмдүү жана биздин сырттагы охранага кайсыл батирде утечка болуп жаткандыгы боюнча маалымат берет. Кудай сактасын, кандай гана коопсуздук иштери пайда болбосун, анын бетин кудай ары кылсын. Нургелди Курулуш компаниясы: ар бир адам жайлуу жашоого акылуу.